Адамзат үчүн улуктур ак сүтүн берген энеге. Айкөлдөр кулду куруптур, карабай кетсе баласы, кайсенде чачын жулуптур. Качантан бергилүү үтүм каткылан балам угуптур. Башынан биздин элди айтат, баланың айбакыт деп айтат. Ошондой болсо, эмне үчүн ошорду дешинен айтат? Кийгендер менин кейпимди ким билет, кандай кеп айтат? Башынан өткөн азабың байкушуң апаң эм айтат. Бар чыгар балам эсиңде, балапан сарбоз кезиңде, уюган туман түн жайдың жайып биздин сезимге. Атакең маркум көз жумган азыркы сендей кезинде. Өлөрдө атаңа айткан сөз өмүрлүк менин эсимде: кантели күлкү сусу деп, кайрат кыл, муңга эзилбе. Каякта, качан жүрсөң да, кандай жан менен ойноп күлсөң да, сурарым жалгыз өзүңдү: окшотпо дечү далай жетимге. Анда мен куркурап ыйлап, ошондо бурулбай башка чечимге, бек тутуп кала берди элем мончоктой эле кезимде. Кадырын билбес алтынга, кайраным атаң маркумга, белимди бекем байланып, бек туруп бербедимдин антына. Жаланган суукан үшүтпөй, жайымда бактым салкынга. Садагам эркин өз телең замандын жыргал шартында, улуган иттей журттагы ушинтмек белең артыңдан. Карабай ачы тогума, кайгырбай бары жогума, канча акча десең, ошону мен карматып жүрүп колуңа. Күйгүзөр күнүң билбепмин, күйүтү салып чогуна, түгөтө сатып үй ичин, түшөрдөң ушул жолуңа. Балам, курадым айгантем, балам арчалем, куурадым бышкан алчалем, албаста курчум окуп турат ылас кезген кайчелем. Көзүмдүн курчум барыңда көрмөктөбөй саймамды сайчелем, шырдагын оюп, тон бычып, шыбаган бөлүп алчелем. Садагам кантип жүрөт деп сабалап издеп барчелем. Өткөнүн көрчү убакын, өрүмөн кайткан убактын, карганча тартып келатам кайгысын сендей чунактын. Баягың апаң байкушта барында кайрат кубатым, айылды түгөл кыдырып, ар кимден карыз сураттым. Кулунум андай элең сен, куюмдай элең го чубактым. Ошондон такыр бере албаймын 10 сомун тигил мураттын. Тырмалап саттым базарга, тыбыттым жалгыз улактым. Күндө эле досу келе берген соң, а балам кураттың, балам кураттың. А балам катылып эй, кайгы жүргөндөй, канча айтсам муңун түгөнбөй, түн бою кээде уйку жок, түрүлөт эй санам түмөндөй. Баягы жолдош балдарымдын мен баарысын чыгамын түгөлдөй. Көчөдө окшоп көлөкөм көрүнгөн талга сүйкөнбөй, мойтоюп баласын көтөргөн анда болсочу дечелем дүрөндөй. Үйлүү уламгар жатса, үйүндүн алды күрөлбөй, кашаңдап эй барат турмуш, камчыланбай сүйрөлбөй, азапты мынча тартканча атакең өлгөн күрөлбөй. Аралашкан агайын тал болсоң, ар жериң оттогон мал болсо, жалгызың жүрсө кайтарып, жараткан өзү бар болсо, же барбактап баба дыйкан деп бакканыңа жылдам болсо, болбосо менин чолпонум борбордон иштеген жан болсо, уюган ар бир сөздөрү угууга кыргыз эл болсо, ант десең акын аталып, ар сөзү шекер бал болсо, отурган турган жерлери ордолуу кыргыз эл болсо, болбойткон арман дечелем, бой жетип отон нар болсо, күйгөндөн эмнең айтылат, күлкүгө киши зар болсо, тагдырым эмне жараттым, таалайым мынча тар болсо. Өбөктөп жатпай калайынчы, өзүңдүн издер ал болсо, жөнөтпөйт белең изде деп, теги кургуруң атаңа сырлар болсо. Аяксып турса баласы, аргындапыңды санасы, эртеби эч түздап күйбөсө, эненин таптакыр жетпейт экен чамасы. Канча убак болду сенин кеткениң, кайрылды күндү саначы. Куртумдуң алып сактачы элем, абалам кусуруп калды чаначы. Апакең күйүп баратат, айыңа жыр калсамачы, болбосоң ушул турмушта, абалам ким эле кийсин жамачы? Бир байкуш ушул кебетем, билбедим кантем берекем, арманга мынча чыдаган апаңдын жаны бек экен. Балдары түзүгөн элдер байтерек менен тең экен, баатыр да кылган дем кылган баланын деми дем экен. Экинин бири кадырласаң, эмне айтса сөзү эм экен. Эне ата тургай, бала, агайын элге бел экен. Айылда болчу той топурар, сөздөр болчу жер экен. Кадырлуу энең андайда кандай сөз айтса эм экен? О чиркин, мендей ургулар ошондой жерде кем экен. Күлбөгөн жеримди гүл кылган, күлкүгө бүткөн жер экен. Туура бир сөзүн айта албай тунчугуп кетет энекең. Жараткан кай бир адамды, теги кудайдын гана ичи кең экен. Үстүмө кырсык жабышып өксүдүм, жашымды далай агызып, айылдын сендей балдарың ак эмгек менен жарышып, келиниң уулу тең иштеп, керилип кетмин чабышып, күрөлсө бакыт бир үйдө, күнүнө күмүш табышып, береке толкуп бир үйдө, бешикке бала салышып, кут кирип дагы бир үйдө, кубанып келин алышып, түрдөгү малчы балдардын төшүнөн орден тагынып, той болуп жатсаң айылда, толкундап үндөр жарышып, өлөсөң алаң мен шорду, өлбөстүн отун тамгызып, отурам чайымды чалбай, отурам жалгыз карышып, адымдан улам тайган, армандан кантип айныган, айтканымды кайра айтып, акылдан кедең айныган, бууреттен чыккан өзүңдү, ото мен сенден кантип айныгам? Мамык була ороңду жашап шайыдан, ак дубар бешик жабыңа айланта, жибегимди далайга айыган, атайлап таңда сууң алчу элем айылдын барып сайынан, түнөгөн сууга киринпей мөл булак менен чайыган, ойлосоң эмки жумушум оодарат менин шайымдан, иштен өтүп кетеминби, абалам кем болду бардык жагымдан. Абысын ажың кеп баштайт, азыркы балдар деп баштайт, балдары барктуу энелер бажактап сөзүн бек таштайт, кай бири күлүп тымызын балам какшыгы менен жеп таштайт. Адашып айтчу кебинен, апаңдан акыл кемиген, эртелеп келип карылык эңкейтип салды белимден, жалгызмын эй, багып алчы деп эми жалбырып кимге тиленем? Чыдайсың кантип бир көрбөй, сен чыкпадың белең денемден, иштен өтүп кетеминби, кем болуп жүрүп тегимден, бошобой жүрсөң иш иштеп, бото мен кантип теригем? Чырагым, сендей кайрымсыз чыгыптың ата тегинден, эзели такыр болбостур энесин сендей кериген, садагам ай, келсең болбойбу, сагынбадымбы сени мен? Абалам, бастамда турсам күндөйү, баладай экен бүлдөйү, жарманы жакшы көрөт деп жаргылчак тартып түн бою, сагарнап эй, талкан көтөрүп сандалгам издеп түн бою, анда уулумду тапсам сагынган, ошол ой менен табылган, адашып улам жол сурап айланып барып шаарымдан, шишинип тартып буттарым шилтөөгө келбей чалынган, илейлеп апаң эл атса, ийнине куржун салынган, жалгызым чыга калчу элең, жарк этип алды жагымдан, көлөкөм сенин ошондо мен көзүңдү көрдүм жарылган, эрмегиң менен чолпонум эл сапты көрбөй багылган, чырагым, сени көргөндө менин кайышып кетти кабыргам. Жакшыдан калган менин жалгызым, жайнаган гүлүм, жалгызым. Ушинтип жүрүп калчы деп ук менен кимдин каргышын, жытыңа канбайт кумарым. Мен жыттасам, жыргап турамын. Көөдөңгө толкун толтурдум, көкүлүм көлкүп сырларым. Кубанычым ырысталайым, менин кулунум, козу уудагым, көлөкө жөнүндө мен көптөгөн шундукту балдардан угамын. Базарда сатып жүрөт дейт бирөөнүн байпагын, эски тумагым. Кайгыңды угуп күйгүчө менин калсачы бүтүп кулагым. Жаш калдың эчкинин жашындай, балким, жакында көзүм жумамын. Күйүткөн ору кошулса, сен күнүмгө кабар угарым. Болбосо издеп ким табат, болбосоң үй жай турагың. Ак сүткө койдуң, балам, деп акыркы жолу сурарым. Айдыңа келип берекем, баягы атаңдын жолу дагы.